Biz hazır mugalimlerdin bak bilim dengeline şek getiririz kelimette. Bizim mugalimler, Talas Oblast'ın mugalimleri, Kırgızstan boyunca alınan mugalimlerdir. Sebepten de bak bilim birliğinin körsötkүчтөрү anı dalilep durat da. Biz metodikasını degende bu bugün künde mektepte okutulgan programma menen bu jalpı respublikalık testirlöödө berilgen tapşırmалардын айырмасы өтө чоң болуп атат да. Бул жакта жана кыргыз тил дегенде биз мектепте эмне окуйбуз? Фонетиканы окуйбуз, грамматиканы окуйбуз. Ал эми жалпы республикалык тестилөө келгенде бул баягы аналогиялар, логикалык суроолор, ушул сыяктуу баягы методикасы айырмаланган тапшырмалар келип калып атат да. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө мугалимдерге жаңы билим эмес, биз методиканы үйрөтүп атабыз. Мисалы, логикага кантип дайындаш керек, аналогияга кантип дайындаш керек. Анан балдар боюнча айттыңыз, эми мен жана башында белгилөөдүм, Кыргызстан боюнча биздин балдарыбыз 3-чү орунда турат. Бул абдан жакшы көрсөткүч. Эми биз ойлоп атабыз. Мугалимдердин кызыгуусу кандай бул жаатында? Абдан жакшы суроо бердиңиз. Баягы бир аз кооптонуп болгон, ачыгын айтайынчы, окутууларды баштап атканда кооптонуп болгон. Эми мугалимдер келет, алыстан келет, анан окубай койбойбу, кызыкпай койбойбу, анан кече башталды. Мына биринчи күндүн эсеби боюнча мен бир эле мисалды келтиринчи. Саат 1'den 2'ye çeyin tüşkü tamaktanı deyip jarayalagamız da 1 saat. Mugalimde dem alıyorsun deyip. Anan katışuçuların özünün demilgesi menin uşu 1 saatlik tınıgını jarım saatka kıskartuğa tora gelip. Sebep degen uşu bizden katışuçular ecek ağırlarımız özleri suranıp. Anan görüp uşu jarım saatte de tekke getirip oku olaylıkçı, kızıktı bol otat, biz üçün dağımda köp jaŋı malımat, jaŋı tajırba bol otat. Anan görüp uşu jarım saatte üstün tümle koyup, ez albayla koyulup biz. Окуйлук деп суранып, кызым абдан жакшы болуп атат. 11-чи классын бүтүрүшлөрү мисалы мугалим ошол ар бир мектептен эле үйрөнүшөбү же болбосо сиздердин офисиңиздерге барып ошол жактан дагы багыт атайын бир жерде билим алышат окшойт э? Биз мындай деп ойлоп атабыз, азыр мына окутуулар бүткөндөн кийин биз Аскар Салымбеков бизнес мектеби менен меморандум түзүп ошол жактан эки тажрыйбалуу тренер келди. Биринчиси кыргыз тили боюнча Масалбеков Нуркалый деген жигит. Өзү 2000-чи жылкы жаш жигит экен, бирок бүгүнкү күнгө чейин уже 10 жакын алтын сертификат негизинде дайындап чыгыпты да. Экинчиси Абдыбачаев Адилет деген агайыбыз келди, математика сабагы боюнча. Агайдын бир 20 жылга жакын тажрыйбасы бар экен. Орто башталгандан бери ушул чөйрөдө келатыптыр. Анан былтыркы жылдын эсеби боюнча агайдын окутуусу Кыргызстандагы 5 эң алдыңкы бүтүрүүчүнүн катарына кириптир да. Алтын сертификатка ээ болуптур. Ушундай тажрыйбалуу агайлар келди. Биз окутуп бүткөндөн кийин жалпы Талас областы боюнча жана пробный тест деп коет экен. Ошону бекер негизде бардык мектептерде алып беребиз. Башкача айтканда баягы балдардын бүгүнкү күндөгү билим деңгээлин сынап беребиз мугалимдер алдын ала. Анан кийин биздин бүгүнкү күндө билим алып жаткан мугалимдерибиз барып баягы үйрөнгөн методикасын балдарга берсе, анан кийин дагы ушу түздөн түз жалпы республикалык тестирлөө жакындаганга биз дагы бир жолу ушу пробный тест алып берип балдардын чыныгы мүмкүнчүлүктөрүн өзүбүз үчүн анан жалпы балдар үчүн да мектеп үчүн да көрсөтүп берсек деген ой бар да. Жакшы саамал экен, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Ооба, эң жакшы негизи эле ушул мугалимдердин кызыгуусу боюнча айтып калдык. Анан сиз айтып атпайсызбы, бизге бир кыргыз тилчи, анан бир математика сабагынан берген мугалим депчи. Анан мүмкүн бир мектептен эки кыргыз тилчи, мүмкүн эки математика мугалими катышам деп калса кандай болот? Биз баягы башында мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша бирден мугалим дегенбиз да. Анан мен сизге дагы бир кызыктуу окуяны айтып берейин. Бизде мына Байсейитов Ишмамбет деген мектеп бар экен Талас районунда. Ошол жерде Нурдин Чоро уулу деген агай, азыр мен жаңылтпашым мүмкүн, аты жөн Нурдин Чоро уулу деген агай. Бул агай өзү математик экен да, көп жылдан бери ушул ортого дайындап агайдын балдары ушу Талас областы боюнча эң алдыңкы окуучулар экен. Анан кечээ агайыбыз өзү келип бирок бизге суранды, мен математикадан дейт 10 жылдан бери окуп келатам дейт, тажрыйбам жетиштүү деп ойлойм дейт. Эгер сиздер уруксат берсеңиздер, мен ушу кыргыз тилге кирейинчи, ушул жагымды үйрөнүп алайынчы деп мына агайыбыз бүгүнкү күндө кыргыз тилден методикасын үйрөнүп атабыз. Үйрөнүп жатат. Анан биз баягы чектегенжокпуз эми силер бул жакка келгиле деп. Эгер математикадан тажрыйбам жетиштүү, мен ушул негизги тестке дайындоо үчүн кыргыз тилден методикасын үйрөнөм десе, биз ага да мүмкүнчүлүк берип атабыз да, кирип билим алыш үчүн. Андан тышкары могу биздин Талас областык методикалык борбор бар экен, бул мугалимдерге методикалык жардам берген. Ал жактан дагы өкүлдөр келип, алар да кошо биздин катышуучулар менен билим алып жатышат. Аларга дагы мүмкүнчүлүк түзүлдү да. Эң жакшы, сизге ыраазычылык билдиребиз. Ошол коомдук бирикменин иши ийгиликтүү болсун. Анткени сиздердин бирикме аркылуу мүмкүн сиз айткандай быйылкы жылы биздин Талас областынан эми 10 жакын бала алтын сертификатка ээ болсун. Сиз үчүн жалпы элге кайрылуу жасасаңыз болот, эркин микрофон сунабыз. Рахмат. Урматтуу жендештер, урматтуу таластык бир туугандар,
биринчиден ошол билим тармагына барыңыздар дүндөй телем ушу билим тармагына колдон келишинче салым кошсок, инвестиция тартсак. Себептен биз көп айтып келебиз ушу экономиканы өстүрүүлү, өлкөнү алдыга сүйрөлүү деп. Бирок бир нерсени эске албай атабыз. Күчтүү экономиканы куруш үчүн бизде билимдүү, ыймандуу, күчтүү жаштар керек. Мен дайыма айтып келем ушу биздин командабыздын да ураны ушул билимдүү коом өнүккөн өлкө деп. Ошондуктан биз экономикага инвестиция кылсак, бир өндүрүшкө инвестиция салсак, ал жакта банкрот болуп калышы мүмкүн. Билимге салынган инвестиция эч качан текке кетпейт. Бул баягы кыска мөөнөттө үзүрүн бербесе дагы, бир узак мөөнөттүк перспективада сөзсүз түрдө үзүрүн берип, мамлекетибиздин бир алдыга жылышына өбөлгө болот деп билебиз. Ошондуктан мен учурдан пайдаланып жалпы баарыңыздардан сурамакчымын, ошо балдарыбыздын билим алуусуна, жаштарыбыздын билим алуусуна өзгөчө көңүл буруп, колдон келишинче салым кошсок өлкөбүздүн келечеги кең болот деп ойлойм. Ырасчылык айтабыз, бар болуңуз. Келип маек куруп бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат.